Курчугузуңдур деди, атарга дүрбүшүм деди. Мына ошондо байбиче катты карап тур деди. Атаңдын көрү дүнүйө тозок болгон учукта, жери өлгөн тумшукта, кең Кырымдын оюнда, Кара деңиз боюнда оргуп оргуп чаң чыгат. Оргуган чаңды көргөндө энекеңен жан чыгат. Атаңдын көрү дүнүйө оргуган чаңды караса, атасынын ак тулпар, ак тулпардын чаңы экен. Анын артын караса, чоң кашкадай мал экен. Мунун артын караса. Эзелкиннин жумугу эстесе келер урулуу, эки бирдей дүйнөнү эңшерип түшкөн омогу, эренин Манас орою, эң эле бийик жугуру, абалкынын жумугу, айтканда келер урулуу, Айкөл Манас жөнүнөн, абалкынын кебинен, ар бири баскан жеринен айтпай кантип куюлуу, оболкунун жумугу, ойланса келер урулуу, 18 000 каламдан ооп түшкөн омогу, ояның Манас урую, убурактуу шер Манас, жөн элең улуядай жугуру, байыркынын жумугу, баштаса келер урулуу, бар дүйнөнүн барысын бардашы менен бугунда басып турган урую, падыша Манас кабылан пайгамбардай жугуру, андан Айкөлүңдүн жөнүнөн азыраак гана эстеп коелуңу. Бул сырттан Манас жумугу, сыйкырдан бүткөн умугу, кабылан Манас жумугу, кайыптан бүткөн умугу, калк суранып турган соң каалаган жердин өзүнөн калтырбай айтып коюлу. Мурункудан калган сөз, мура кылып алган сөз, муштум болуп түйүлсө, музду жарган балбан сөз, те муздорунан уланып муң билбеген кайран сөз, эзелкиден калган сөз, энчи кылып алган сөз, эрендери жөнүн көп айткан, эңшери бийбей төп айткан, эң эле күчтүү балбан сөз, байыркыдан калган сөз, баян кылып алган сөз, бабалардын бал кебин балдарына жайган сөз, абалкыдан калган сөз, аян кылып алган сөз, аталардын ар кебин арткыларга жайган сөз, алптардын жөнүн көп айткан, анан ат көтөргүз балбан сөзү. Эмиң улуулар айтып кеткен сөз, учтан түпкө жеткен сөз, чечендерди чеккен сөз, бечелдерди черткен сөз, беллес белден урдургуп, беш удургуп жеткен сөз. Баласынан атасы мурас кылып кеткен сөз. Андай болсо калайык, акыл калбай камалып, аталардын ошондой асыл сөзүн табалык. Аны ушундай деген деп арткыларга жаялык. Айкүл Манас жөнүнөн арбытып айтсам, эми мен жатып алып тыңдагын, жалкоолукту кылбагын, отуруп алып тыңдагын, осолдукту кылбагын. Акыл болор бул иште ошоң аң сезимге куйганың, атанын сөзүн асыл деп ошондон акылыңда туйганың. Жөн элең угуп койбогун, жүргөндү кептиң ойлогун, эртеңкиге муунга жеткирүүнү болжогун. Азыркысын береги мурункулар айткан деп, мурун таң калган дастан деп, эзелкилер айткан деп, эскиден калган дастан деп, аздек тутуп жүрөлү, акылга бекем түйөлү. Ошол мурункулар кеп айткан, ата мурасы ушул деп айткан, байыркылар кеп айткан, баатыр ушул деп айткан. Баатырыңдын чын күчүн байкабаса неге айткан баян ушул эмеспи? Байыркыдан түгөнбөй балдарынан балдарга баян болуп кел айткан, абалкылар кеп айткан, арыстан ушул деп айткан. Айкөлүңдүн чын күчүн аңдабаса неге айткан аян ушул эмеспи? Апыртмасы көбөйүп, чын төгүнүң аралаш жомок болуп келейткан, уламалар кеп айткан, укмуш ушул деп айткан, уламаң ушул эмеспи? Уланып бизге кел айткан, учугун бери чыгарып, урпактарды сугарып, улантып айтам мен айтсам, андай болсо келеми, аны ошонун жөнүнөн аныктап айтып берели. Удургуган кай кезде урган таштай кулланып, улуу сөздүн эмесе учугун бери чыгарып, урпактарды сугарып, улантып айтып туралык. Мурункудан калган деп, муундан муунга жеткирип, сөзмөрлөр бизге жайган деп, ушул улуу журтка уксун кубанып, оттун алып жарыгын, ободогу күнөңдү канчадыр мезгилдин кайрагына бүлөндү. Ата сөнөрүндө мезгилге сөзмөрлөргө сүйөндү. Билсеңер, ушул улуу сөз биздин күнгө жеткенче миң түйгөнүп, миң өндү, асман жерден ажырап бөлүнө элек кездеги ааламга күндүн жарыгы көтөрүлө элек кездеги ал мустакы күндөрдөн айтылып келген сөз жөнү, аны ошонун айталы, акылга салбай өзгөнү. Жылдыздар көккө чачырап таралганын көргөн сөз, жымыңдашып бири бириден саналганын көргөн сөз, 18 000 ааламдын жаралганын көргөн сөз, ата муздорунан бул күнгө муңбай жетип келген сөз. Ошонун жөнүн айтайын, орошон журтум, байкагын. Асыл сөздү көп айтсам, акылыңды чайкагын. Эмесе жашы менен кары уксун, жалпы кыргыз баары уксун. Акылы калчап, ой чайкап, алтын тактаган уксун, бешиктеги бал уксун, белбек чейген чал уксун, чектен ашып табышы чет ааламдык дагы уксун. Дили менен кабылдап, тил билбеген жан уксун, жаракер уксун, үлбүрөк жалбырак уксун, дилдирек жалкоо менен уйкусу жанашып уксун, үргүлөп акылмандар угушсун, ар заманга үлгү деп улуулардын сөзүнөн ушинтип урпактарың үлгүлөтүп, жаштар уксун олугуп, мастар уксун солугуп, кыйкырып айтып жүрөбүз, кызырлуу ишке жолугуп, олуккан жан солуккан оюнуңдун жолулук. Андай болсо келеме алмаздай ойго курчутуп, албастай тилди чарктайлы, айтушу сөздөн качпайлы. Алланткенин айкөлшөр арткылардан ушундай аздек күтүп жатпайбы, мурункунун ар сөзүн кемитпестен айталы, муундарды окуй деп кейитпестен айталы, деңиздей кылып бул сөздү чайпалтып туруп айталы, тил билбеске дил менен байкатып туруп айталы. Дал ошентип айтканда дарыяң уксун чайпалып, карыяң уксун жайкалып, качанкы өткөн жерлердин кадырын мыктап айталык. Кабылан, Манас баатыр деп кабарын айтсак, жар салып жаралган пенде биз эмес, ой, жараткан гана уксун тамшан.